31 avgust 2022 yil. Sog'lom turmush klinikamizga kelib shifo topayotgan yana bir bemorimiz bilan suhbat olib boramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Sog'lom turmush klinikamizga qayerdan tashrif buyurdinglar? Qayoqdan keldingiz sog'lom turmush? Biz Qirg'izistondan, Osh oblastidan, Qarasorondagi Papanay hukumatidan keldik. 12 avgust kuni. Balabız 29 yıldan beri epilepsiya orusu menen oruyt. Ar jaktarga barıp şifa tappadık. Ушул жерге 12 августтан бери YouTube-тардан көрүп, эпилепсия сакайып атканын угуп, анан ушу Жалиловдун клиникасына келген биз 12 августта. Токтоң. Азыр беморубуз нече жашта ва бул кесели менен канчадан бери күрөшүп келет? 12 августта келген биз бул жерге келип, томографиялардан өттүк, 3 күнгө эме дарыландык ушу жерден. 3 күндөн кийин биз балабызга ысык байланыштуу сал абасы жакпагандан агай Жалилов агайдан үйгө барып дарылансак болобу деп сурадык. Барса 15 күндөн алып келсаңыз майли деди. 15 күнгө дарыларын алып 15 күнгө кеттик. Анан мына 15 кече 15 күн болду 30 августта. Бүгүн келдик, келсек кыйла жылыш бар, судурук тутат эле судурук болбой калды. Көңүлү дагы ачылып, кыжырланып, неме болчу эле. Эми Кудайга шүгүр, ошол узун калды, маанай ачык. Кичине өзүнчө жүрүп калды. Эми мына бияка Кудай кааласа дагы дарылансак акыл эсине келип калат деген ойдобуз. Агайдан кайтты. Деме беморда акылый жактан аркада калыш ва эпилепсия кесалиги болот. Бул жерге келишден алдын тутканагы канчада болот? Мурун тутканагы бир айда эки жолу келет эле, кээде мындай туруктуу эмес да. Bir günde 2-3 жолу да туту берет эле. Анан ошолор мына 7 августтан бери Кудайга шүгүр тут элек, биз 12-синде келдик. Ошондон бери Кудайга шүгүр туттулага калды. Деме 15 күндө 3 күн кечине канау болмады. 3 күн кечине алсак дагы ошо неме болду да? Ошо бизге жакты, Кудайга шүгүр. Эми мына бияка акыл эсине келет деген ойдобуз, тутанагы тутпай калат деген ойдобуз, Кудайга шүгүр. Разылык айтабыз. Rahmat sizlarga ham bemor shifo topsin. Bizning xizmatlarimizdan, sog'lom turmush klinikamizdan davo topganingizlar uchun sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat sizlarga ham. Salomat bo'linglar.